Саламатсыңарбы, балдар? Биринчи класста кыргыз тили сабагын баштайбыз. Мен силер менен кайрадан жолугушканыма кубанычтамын. Сабакка даярдангыла. Окуу куралдарыңарды алгыла. Түз отуруп, сабакты көңүл коюп уккула. Мен силерге жагымдуу маанай каалаймын. Сабакты жакшы маанайда өткөрөлү. Бүгүн сабакта эмне жөнүндө сүйлөшөбүз? Келгиле ой жүгүртүп көрөлү. Бул сүрөттөрдү карагыла. Эмнени көрүп турасыңар? Бул окуучу кыздын күн тартиби. Бүгүнкү биздин темабыз менин күн тартибим деп аталат. Бүгүн сабакта балдар, качан, канчада деген суроого жооп берген сөздөр менен таанышасыңар. Күн тартибиңер жөнүндө айтып бере аласыңар. Убакытты туура пайдаланууга үйрөнөсүңөр. Теле урок. Азыр балдар, келгиле убакытты айтканды эстейли. Саатты карагыла. Саат канча болду? Саат 8 болду. Саат 11 болду. Саат 3 болду. Саат 6 болду. Эми балдар, убакытты өзүңөр айтып көргүлө. Саат канча болду? Туура, саат 8 болду. Саат канча болду? Саат 5 болду. Убакытты айтып, жообуңарды текшергиле. Саат канча болду? Саат 7 болду. Саат 2 болду. Эми балдар, саат канчада деген суроого жооп бергенди эстейли. Кайталагыла. Саат канчада? Саат 1'de, 2'de, 3'de, 4'de, 5'de, 6'da, 7'de, 8'de, 9'da, 10'da, 11'de, 12'de. Кайталадың арбы? Эң сонун. Кана анда жооп бергиле. Жообуңарды текшергиле. Саат канчада? Саат 8'de. Саат 5'de. Саат канчада? Саат 5'de. Саат 2'de. Тимур саат 5'de футболго барат. Мадина саат 4'de бийге барат. Карина саат 12'de үйгө келип апасына жардам берет. Балдар, күн тартиби деген эмне? Күн тартиби бул убакыт менен туруу, уктоо, эс алуу. Сөздөрдү кайталагыла. Туура айтканга аракет кылгыла.
Сүрөттөргө көңүл бургулам. Турам. Жуунам. Тамак ичем. Сабак окуйм. Үйгө келем. Ойнойм. Уктайм. Азыр балдар тексти окугула. Менин атым Нурдин. Мен 7 жаштамын. Биринчи класста окуймун. Бул менин күн тартибим. Нурдиндин күн тартиби менен таанышалы. Мен эртең менен саат 7-де турам. Жуунам. Тамак ичем. Саат 8-де мектепке барам. Саат 8-де сабак башталат. Саат 12-де үйгө келем. Тамак ичем. Апама жардам берем. Саат 3-тө музыкалык мектепке барам. Саат 4-тө үйгө келем. Эс алам. Сабак окуйм. Саат 6-да телевизор көрөм. Музыка угам. Тамак ичем. Саат 9-да уктайм. Бул сүрөттөрдү карагыла. Бул туурабы? Жуунуп жатат. Бул туура эмес. Уктап жатат. Бул туура. Тамак ичип жатат. Бул туура эмес. Китеп окуп жатат. Бул туура эмес. Ойноп жатат. Бул туура эмес. Мектепке бара жатат. Бул туура. Жууңар туура келдиби? Азаматсыңар. Бул суроолорго жооп бергиле. Сенин атың ким? Сен канча жаштасың? Сен канчанчы класста окуйсуң? Таянычты пайдаланып, жооп бергиле. Сен саат канчада турасың? Саатты карагыла. Мен саат 7-де же 8-де турам деп жооп бересиңер. Мектепке саат канчада барасың? Мектепке саат барам. 8-де барасыңбы? Же 12-де барасыңбы? Сен саат канчада уктайсың? Жооп бергиле. Бул суроолорго мен силерди туура жооп бердиңер деп ишенемин. Эми балдар, досуңа билдирүү жазып сура. Сен саат мектепке барасың. Сүйлөмдү толуктагыла. Кайсы сөздү коебуз? А. Качан? Б. Канча? В. Канчада? Кайсы варианты туура? Туура жообу канчада. Демек, сен саат канчада мектепке барасың деп жазасыңар. Досуңдан сурап бил. Саат болду. А. Канча? Б. Канчада? В. Качан? Кайсы сөздү коебуз? Туура балдар,
қанча деп жазауыз. Саат қанча болды деп сұрайсыңар. Сен саат қаншада футболға барат, барасың, барам. Қайсы сөзді қойыңыз? Ойлонгуа. Тура варианты барасын. Сен саат қанчада футболға барасын деп сұрайбыз. Сүйлімдерді тура түзгілім. Сілерге убақыт берілет. Текшергіле. Мен саат 12-де үйгі барамын. Саат 4-ті ес аламын. Түшті тамақ ічемін. Жобыңар тура келді бе? Азаматсыңар. Балдар, убақытты айтқанды естеп қалдыңар бі? Анда өзіңірдің күн тәртіпіңерді айтып бергілі. Сүреттерді қарағыла. Саат 7-де турам. Саат 8-де мектепке барам. Саат 12-де тамақ ішем. Саат 3-ті сабақ оқуым. Ес алам. Саат 10-до уқтайым. Убақыт сілердің күн тәртіпіңерге тура келбесе, өзгөртіп айтсаңар болады. Таблицаны толуқтап, дептерге жазғыла. Сілерге убақыт берілет. Тапшырманы атқарып, мұғалімеңерге жөнөткілі. Балдар, күн тәртібін сақтауаса, емне болуд? Егерде сен саат 12-ге чейін компьютерде ойнасың, анда сабаққа кечігесің. Сабақта ұйқың келет. Убағында ес албайсың. Сабағыңды оқуй албайсың. Ошондуктан балдар, күн тәртібін сақтағыла. Убақытты тура пайдаланғыла. Бүгін балдар, сабақтан емнені білдіңер? Жаңы сөздерді үйрендік. Күн тәртібі жөнінді сүйлөштік. Убақытты тура пайдалану керектігін түшіндік. Ушуну менен сабағыңыз аяқтады. Саламатта қалғыла.